Мен Болот Темиров. Коррупцияға қаршы күрөштө эл аралык сыйлыктардын жеңүүчүсү. Иликтөөчү журналист жана Кыргызстан жаранымын. Мен бүгүн өнүктөштөрүбүзгө дүйнөнүн демократиялык өлкөлөрүнө жана эл аралык уюмдарга кайрылам. Бул кайрылуум демократиялык өлкөлөрдүн жана институттардын жетекчилерине, ошондой эле саясатчы, журналист жана жалпы эл аралык коомчулукка багытталат. Кыргызстан демократия багытына умтулган өлкө. Элдик бийликти телчиктирген өлкөнү кура алдык. Биз демократияны өнүктүрүүгө умтулуп, эркин өнүккөн өлкөдө жашоону тилейбиз. Эзелтен ата-бабаларыбыз өз оюн эркин билдирип, гендердик теңчиликти сактап келген калкпыз. Алсызга, арачы, бей-бейчара, жетим жесирге кайрымдуу болуу каныбызга сиңген. Биздин көз карандысыз, өз оюн эркин айткан укугубуз, өнөктөш тандоо, өз бийлигибизди шайлоодогу эркибиз кимдир бирөөлөргө жакпай келет. Диктатор өзүнүн курчак башкаруучусу аркылуу Борбор Азиядагы демократия баалуулуктарын терс мүнөздө көрсөтүп, аны жок кылууга аракет кылууда. 14 сентябрда Кремлдин курчагына айланган диктатор, агрессор, оккупант Эмомали Рахмон Кыргызстанга кол салды. Танка улам жарылды. Ана танка жарылды. İyi ona koymuş birader. Kırgız'ın yerinde. Kırgız ayıldarına basıp girip Mana bayraqı Tojikiston başo, maktabi Kırgız. Tojikiston bapeş! Ayaldar, naристелер öldü. Ондогон үйлөрдү от жалмап, социалдык инфраструктуралар өртөлүп талкаланды. Стоя Кыргыз хам маш дасы Tojikobum. Калк жашаган турак жайлар менен куралсыз элге каршы оор куралдар колдонулду. Башка диктатордун уруксаты жок, бул чабуул ишке ашмак эмес. Украинага Орусия чабуул кылгандай эле диктатор Эмомали Рахмон өз маалымат каражаттары жана соц тармактары аркылуу Кыргызстан элине жек көрүүчүлүктү жайылтууда. Эмомали Рахмон энелерге, балдарга гана эмес, бүтүндөй демократия дөөлөтүнө кол салып жатат. Өлкөдө адам укуктарын, адилеттик, эркиндик, демократиялык жетишкендиктерди коргоо үчүн бизге колдоолор керек. Биз армияны камсыздап, аскердик чеберчиликти өздөштүрүп, жоокерлерди жана аскер башчыларын даярдообуз зарыл. Биз гуманитардык, медициналык жардамдарга жана маалыматтык колдоого муктажбыз. Мен дүйнөлүк маалымат каражаттарына, өзгөчө алдыңкы иликтөөчү журналисттерге кайрылар элем. Биз диктатор Эмомали Рахмондун канкор жүзүн ачып жана анын кландык тобун, коррупциялык схемасын, чет өлкөлөрдө жашырылган байлыктарын, өз элине каршы уюштурган кылмыштарын эл аралык иликтөөчү журналисттер менен биргеликте ачыктоого тийишпиз. Анын акыйкаттыкка укугу жок өз жарандарын, журналисттерди, жарандык активисттерди, укук коргоочуларды кантип камап, кантип өлтүргөнүн билебиз. Эми ал ошол эле принциптери менен биздин өлкөгө кандуу билегин сунду. Узак жылдар бою диктатор менен болгон сүйлөшүүлөрдөн эч майнап чыккан жок. Эл аралык уюмдарга, Бириккен Улуттар уюмуна, дүйнөнүн бардык демократиялык өлкөлөрүнүн жетекчилерине, Эмомали Рахмонго жана анын кылмыштуу үй бүлө мүчөлөрүнө каршы жеке санкцияларды колдонуу өтүнүчү менен кайрылам. Демократиялык өлкөлөр бири-бирин колдоого алууга тийиш. Биз бүгүн беажал кеткен энелердин, наристелердин укугун коргоого милдеттүүбүз. Биз эл аралык укуктардын негизинде
коргоого алынууга муктажбыз. Диктатор турганда согуш оту өчпөйт. Дос тилектештик муктаждыкта керек. Биз билебиз, демократия багытында өнүгүүнү көздөгөн өнөктөш досторубуз мындай да кол сунарына. Бүгүн биздин Баткендеги жоокерлер өлкөбүздү коргоо үчүн гана эмес, мыйзам үстөмдүгүн, эл аралык укук жана эркиндикти коргоо үчүн курман болууда.